Адамдай башкача арга таба албай, алыстан ыйлап үн салдым, аралык узак, бара албай. Алтыным, эжем, кымбатым, айдайым, күнүм, кыйбасым, аялдан башкасын кыйган башкача элең, сымбатың. Арка бел элең куладың да, асказом элең мурадың, жети өңөр кетип арадан. Ой, эжем, бортуктоп азыр турамын. Кудайым кылды сынагын, кандай бир арга кыламын? Кошул ташыл кайгыга кайратым жанып турамын. Өзөгүм күйүп, өрт болуп, өкүнткөн ойлор көп болуп, кырчындай жапжаш кеттиңер бириңе бириң коштолуп. Арабыз абдан суюлуп да, армандуу жаштар куюлуп, көөдөнүм абдан буйгуп, эжекем, көкүрөк жашым куюлуп. Өкүнүч жашоо көп экен, өлүмгө арга жок экен. Мөлтүрөп турган тамчыдай өмүрүң кыска мөл экен. Сүйлөгөн сөзүң саз эле, сиз барда көчөм жаз эле. Эмчеги сындоо бээнин, ансыз да кыздар аз эле. Элесиң калып өзүң жокто, эзилип күйүп көзүм жок. Кызыгы кетип дүйнөнү да, эжекем, эч нерсеге көңүл жок. Бир кесе чанда чыкчы суу, аялдын тунук мыктысы, зымпыйган ички дүйнөңө окшошуп турсу сырткысы. Айта албайм аны кимдерден, айтылат санат илгертен. Астыңа карып жер дагы жакшыны алат тири келген. Шум ажал сени желкелеп да, жайыңа кеттиң эртелеп. Ыймандай сырын бөлүшүп да, барамын кимге эркелеп? Булугуп, түндөй түнөрүп да, буркурап салдым кейишти. Кабырың нурлуу жаркырап да, эжекем, буйрусун сизге.